Ассалому алейкум, урматтуу достор! Мына жерде «Горит, не могу» деп Kia Rio келип калыптыр. 2021, 1.6 автомат, бүт жагы идеал дейт. Ар бир деталы заводдон чыккан, ошол бойдон айдаганбыз дейт. Машинаны кыйнабай айдаптыр. Өтө машинаны сүйүп караган экен, караңыздар, таптаза бар жогу. Жеңеме караганда да машинага көбүрөөк расход кылган окшойт. Автотекасы зеленый дейт. Автотекасын өзүңүздөр дагы номер боюнча карап текшерсеңиздер болот, ВИН номерлерин жөнөтөт. Лицензиялары баардыгы бар. Ушул эле таксопаркта иштесеңиздер болот, кааласаңыздар, өзүңүздөрдүн таксопаркыңыздарга өтүп алсаңыздар болот. Машинанын состояниясы чындыгында өтө идеал экен. Караңыздар, аппак күлүп турушун караңызчы. Баасыны 1 230 000гө койду. Сүйлөшүү жолдору бар. Эгерде жаккан болсо, келесиздер дагы, көрүп ала бересиздер, туугандар. Мындай машинаны колдон чыгарбаңыздар, эй. Чындыгында машина өтө сонун экен, караңыздарчы. Пробеги 277 000 экен. Коробканын, мотордун майлары жаңы эле алмаштырып, бүт расходниктери кылынган дейт. Эч нерсе кылбайсыздар, только айдайсыздар, пулду санайсыздар, акелер.